Кочкоров Нышанбек Телебаевич. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер. Кыргызстандагы номер биринчи укукчу журналист десек болот. Эң узак долбоорлордун бири ушул адилет укук программасы болду. КТРК менен жашташтым, тең мен. Бүткүл жаранды көз карашым жана эмгегим бүт ушул КТРКга арналды көп убагыт. Кыргыз теле көрсөтүүсүнө көп жылдык эмгегин арнаган белгилүү журналист Кочкоров Нышанбек Телебаевич тууралуу көрсөтүүнү Улуттук телерадио корпорациясынын биринчи каналынан 7 декабрь күнү 22:15 көрө аласыздар.